Саламатсыздар бе, кутмандуу күнүңүздөр менен. Ош Прим телеканалынын эфирдеги убактысын түз эфирде сырдашалы программасы улантат. Студияда кызматта мен Гүлзина Абдирашит кызы болмокчумун. Белгилей кетсек, биздин программа үй-бүлөлөрдү бекемдөөгө, адамдардын бири-бири менен болгон мамилени чыңдоого багытталат. Студиябызга келген коногу сиздердин келген суроого жооп берет. Анда студиябыздын коногун сиздерге тааныштырып өтөлү. Бүгүн биздин студиябызда конокто Бишкектен келген коногубуз кванттык психолог Ызаткан Жусупова. Саламатсызбы, студиябызга кош келипсиз. Ош жергесине кош келипсиз. Негизинен эле ушул сиз кванттык баягы секирүү же болсо квантовая физиканы көп изилдейт экенсиз да психология жаатында. Бул түшүнүктү биз баягы мектеп программасында физикадан окуганбыз, бирок биздин жашообузга кандай таасири бар бул нерсе? Саламатсыздарбы, менин атым Ызаткан Эркинбековна Жусупова. Кванттык психологияны биз жашообузда колдонгонду билбейт экенбиз да. Мен өзүмдүн мектептеги программа менен эле психологияны изилдеп жүрүп эле, анан өзүбүздүн жашообузда биз кайсы убакта изилдеп кызыгып баштайбыз, башыбызга кыйынчылык келгенде. Ошол сыяктуу эле мен өзүмдүн жашоомдогу мамиледе, бизнесте, балдарды тарбиялаган моментте, жолдошум менен болгон мамиледе издеп баштап, именно вот квантовая психология, квантовая физика именно биздин психология, адамдардын психологиясында дагы кийинкирээк колдонулат экенин түшүнүп, россиялык методикаларды окуп, анан 2021 жылы апрелде Мастер Азбаров деген Россиянын академиясында окуп бүттүм. Ал жактан именно вот квантовая психология боюнча терең изилдөөнү үйрөнүп, анан азыркы убакта разбор, практика, адамдардын психологиясы менен иштеп жатам. Анткени биз психологияны көпчүлүк убакта мамиледе колдонсок болот экен. Биз илгертеден адамдардын түшүнүгүндө калган психологияны только ооруган, психически ооруган эле адамдар барат депчи. Азыр деле кээ бир адамдарга айтсак, психология, психологко бардым десек эле, сен кичине кетипсиң деп эле ошентип түшүнүшөт да, бир аз ооруп калыптыр депчи. Чындыгында биз мээбиз бизди башкарат, туурабы? Биз мээбизге баш ийебиз, мээбизден келген программалар менен жашагандыктан полностью психология биздин дышкында жашообузда 95% ээлейт да. Эгерде биз жашообузда алдыга койгон максаттарыбызга, үй бүлөдөгү болгон мамиледе, ден соолугубузда, иштеген жумушубузда, каалаган жумуштарыбызды акчадан да каалаган уровенде, бизнесте именно психологияны колдонуп, терең изилденип, практикаларды жасап, разборлорго катышып, өзүбүздүн үстүбүздө иштесек, жашообузду ушунчалык жеңилдетет экенбиз. Мен ошондой результатка жетип, анан чөйрө менен бөлүшүп, азыр Кудайга шүгүр, ийгиликтерге жетишкен адамдар көп да. Демек, бул тармакты изилдешиңизге же тандашыңызга өзүңүзгө жардам керек болгон да, э? Ооба, биринчи башында өзүмө жардам керек болгон, өзүм изилденип, кайсы жактан изилдейбиз, эң жакын булактардан изилдеп баштайбыз биринчи. Ал кезде кыргыз тилинде көп булактар жок болчу, ошондуктан мен орус тилинде чет мамлекеттин психологдорун көп маалыматтарын алып, анан уже кийин акыркы уже жетишип, уже психология бизге керек экен, квантовая психология айрыкча керек экен, квантовый скачок деп атпайбызбы? Именно ошол скачокту жасаганга толук мүмкүнчүлүк бар экенин билип туруп, анан уже диплом алып, сертификат алып, толук билим алганга жетиштим да. Керек экен бунун баардык нерсе бизге. Учурда ушул психология жаатында ар кандай баягы практикаларды жасаганды, кандайдыр бир ойду өзгөртүү, ойду баягы максатты туура коюу боюнча ар кандай практикаларды айтканда көпчүлүгү бул ширк, мусулманчылыкка туура келбейт деген ойду айтышат да. Негизи бул динге каршылыгы жокпу? Ооба, андай суроолорду көп беришет ширк депчи. Мынтип карап келгенде, Кудайым бизди жаратканда бизге аң сезимди берген. Квантовая психология именно сезимдер менен гана иштейбиз. Анан биздин ата бабалардан келген программалар. Бул жерде эч кандай сверх мындай Кудайдын үстүндө биз эч кандай жумуш кылбайбыз да. Болгону практиканы жасаганда, медитацияларды жасаганда көзүбүздү жумуп, өзүбүздүн эмне сезип жатабыз. Кээ биркилер мисалы акча дегенде
акчаны бир капачылык болгон болсо атенеге. Бизди методиканы айтып кетейин, именно ошол атенеден келген программа, балалыктан келген тарбиялардын негизинде да. Анткени биз 5 жашка чейинки жашоонун негизги фундаменти 5 жашка чейинки тарбиядан куралат. 5 жашка чейин постоянно запрет, запрет болгон болсо, буну алсаң болбойт, тиги болбойт, уят, уят деген сөздөр болгон болсо, биз кийин чоң жашообузда дагы ошол уят деген жашоо менен жашайбыз дагы өзүбүздүн максаттарыбызды максаттарыбызга жол кое албайбыз да. Максаттарыбыз алдыда турса да ала албайбыз. Ошондуктан ширк дегени ошол кандай десем, жоопкерчиликти биз өзүбүзгө албай эле Кудайым бизди бул жашоого жараткан, бирок жоопкерчиликти өзүбүзгө койгон турабыз. Каякка барабыз, эмне тамак ичебиз, эмне кылабыз, бардыгын өзүбүз чечебиз. И ширк дегенибиз дагы мындайчасында жоопкерчиликти биз Кудайыма коюп койгонбуз. Кудайым бизди бул жашоого жаратты, биз жашашыбыз керек, аракет кылышыбыз керек. А бул психологияны деле кошо эле жараткан. Мисалы, психология дегенди которуп келгенде деле бул душаны изилдөө деп сөз которулат да. Болгону биз Кудайым жөнөткөн душанын эле максатынын үстүндө иштеген. Психологияны кызыккан адамдар ошо душанын максатында кеткен адамдар да. Учурда мына социалдык тармактарда ошо психологиянын жардамы менен кандайдыр бир ооруларды айыктырса болот, мисалы дарыгерге барбай эле айыктырса болот деп айтылат да. Негизинен кандай жолдор менен айыктырса болот, анан кандай ооруларды? Ден соолук боюнча айта турган болсок, психологиянын жардамы менен причинасын табыш керек. Негизги себеби, оорунун негизги себеби кандай? Мисалы биз аутизм боюн болуп ооруган балдар менен көп иштедим мен. Балдардын сүйлөбөй калганы апасы үчүн керектүү нерсе экен да. Эгерде апа баласына көңүл бөлө албай калса убагында, аутизм болгон балдарга апасы көбүрөөк көңүл бөлөт. Ошон үчүн подсознательно да баланын сүйлөбөгөнүнө өзүн дайындаганда ошол нерсени даярдайт экен, аны подсознание даярдайт экен. Баланын алдында өзүн күнөөлөө ошол нерсе, апасына керек болгондуктан и балага көбүрөөк көңүл бөлүш керек. Биринчиден, экинчиден жана атенеден келген программалар деп атпайбыз, 5 жашка чейинки. 5 жашка чейинки апасынын атенесинен же алардын атенесинен келген алар дагы убагында мисалы атенесине капа болгон болсо же жанагындай каргыш сөздөр болгон болсо ал жактан дагы келген атененин сөзүнө, ар бир сөзүнө, ар бир кыймыл аракетине биз жооп берет экенбиз да. Биздин мээбиз аркылуу, ДНК аркылуу, гендер аркылуу бизге келет экен дагы анан биз атененин программасын улантып жашап кете берет экенбиз. Бул жерде ошонун баарын изилдеп разбордун жардамы менен причинасын таап, практиканын жардамы менен өзүбүздүн жашыруун көрүнбөгөн сокур сезимдеги причиналар менен иштегенде анан балдар уже сүйлөп кадимкидей мен 4 жашка чейин сүйлөбөгөн, даже үнүн чыгарбаган бала менен иштедим. Азыр Москва шаарында. Жакында эле Москвага барып биз жолугушуу өткөрүп, именно ошол квантовый психология мастер разборов деп жолугушуу өткөрүп келдик. Ал кыз келип, баласын көрсөтүп, баласынын видеосун көрсөтүп, баарын көрсөтүп берди. Мына сиздер разбор жасагандан кийин, именно ошо психология менен ал кыз иштеп баштагандан кийин баласы сүйлөп, ал азыркы убакта англис тилинде сүйлөп, англис тилинде ырдап калыптыр да. Чындыгында врачтарга алып барып, Москвада медицина жакшы го, ушунчалык аракет кылган экен, бирок болбоптур. Анан ошол эле кыздын мисалын айтсам, экөөбүз сүйлөшкөн моментте үй бүлөсү жөнүндө көп оң келишпестиктер болуп атат, жолдошум мени туура эмес түшүнүп атат, балдарым ооруганын колдобойт, мени колдобойт деп айтчу. Анан мамилеге дагы психология жактан жардам бердик. Азыр көрсө сен жакшылык менин адам турбайсыңбы, көрсө сен мени тандаган адам турбайсыңбы деп азыр жолдошум менен мамилеси жакшы. Балдарына жардам берип медицина жактан дагы кошумча жанагындай сабактарга алып барышыпчы. Жакшы. Ошондуктан биз адамдар ар бирибиз өзүбүздүн жашообузга өзүбүз умтулушубуз керек да. Мисалы Кудайым жооп берет деп отура бергенибиз менен эшикти жаап алып ачка калабыз, кийимибиз, жашашыбыз керек турабы. Ошол эле жашоонун эле бир направлениясы, бир нугу да психология делечи. Анткени азыр баарыбыз тең эле билебиз, чет мамлекеттерде ар бир үй бүлөдө бирден психолог болот. Алар жөн эле алардын ар бири психологически ооруп калгандыктан эмес, именно жана сиз айтып өткөндөй именно ойду контролдоп туура кандай кетиш керек, мисалы жанында стресс болгондо аларды чыгарып туруш керек, капа болгондо аларды чыгарып туруш керек, сөз менен айтып чыгарып туруш керек. Ошонун баарын биз
чийизге катпай, ыйлабай, унчукпай отурбай чыгарып турушубуз керек да. Эмоцияларды биз сыртка туура чыгарганды үйрөнүшүбүз керек. Демек багы балдар ооруп калса, бул ата-эненин да таасири болот. Ата-эненин таасири. Негизинен эле бая Луиза Хейдин дагы өзүнчө психосоматикасы бар эле го, ар бир оору боюнча, э? Ошол боюнча дагы айта кетсеңиз, баягы кайсыл оору эмнеге жооп берет? Мисалы, балдардын оорусунан оорусунун көбү эле ападан болот. Анткени бала температура болдубу? Баланы үйгө таштап, апасы жумушка кетти да. И мен балама жакшы апа боло алган жокмун, баламы таштап жумушка кетип атам деген апада бир күнөөлүү сезим пайда болот да, анан жумуштан келгенден кийин бала эмне болот? Температура болот. Анан балабызды кучактап отуруп калабыз. Балабызды биз өзүбүз оорутабыз. Анткени бизде күнөөлүү сезим болгондон кийин биз өзүбүздү жазалайбыз да. Ошондуктан азыркы моментте биз көп айтабыз, өзүңөрдү күнөөлүүмүн деп айтпагыла, анын ордуна ыраазычылыңарды айткыла депчи. Мисалы, биз азыр Кудайдын алдында күнөөлүүбүздү айтып атпайбызбы? Анын ордуна биз наоборот, Кудай, мен сага ыраазымын деп айтышыбыз керек. Жаман ситуациябы, жакшы ситуациябы, берилген ситуация бизге сөзсүз бир маанини билдирет. Ошондуктан биз сөзсүз ыраазычылыгыбыз менен кайрылышыбыз керек. Баланын жанагындай аутизм болгондору, бул көбүнчө ата-энеден келген программа. Ата-эне менен көбүрөөк иштешибиз керек. Бизге мисалы разборго көптөгөн ата-энелер келет да, балдары менен иштеш керек болгондо биз балдарга тийбейбиз, даже балдарды карабайбыз, сразу эле ата-эне менен иштеп баштайбыз, айрыкча апа. Бардыгы эле ападан болот. Ата менен апанын мамилеси жакшы эмеспи үй бүлөдө? Аны бизге балабыз көрсөтүп берет. Эки бала, мисалы биздин балдарыбыз бири бири менен чокулдашып урушуп атышабы? Ал ата-эненин ички бири бири менен болгон мамилеси. Биз кандай болсок ички дүйнөбүздө, балабыз бизге ошону эле көрсөтүп берет. Мындайсында бала биздин көзгүбүз да. Жалпы эле оору боюнча айта турган болсок, капачылык, таарынычтарды биз бирөөгө таарынабыз дагы, ал адамдын өзүн айтып, алар менен сүйлөшпөйбүз дагы, бурулуп алып деген жамандап, андан бешиптерип күнөөбүздү көбөйтөбүз. Өзүбүздү күнөөлөгөн сезимдерибизди көбөйтөбүз. Анткени мен тиги адамды кеп кылып атам деп дагы күнөөлөйбүз өзүбүздү. Анан күнөөлүү болгондон кийин, тиги адамга капа болгондон кийин алардын баары кошулуп отуруп, анан бизди бир жерден оору болуп чыгат. Капа болгондо биз айтпайбыз дагы, жутуп коебуз ичибизге. Бизде дене бар. Дене ар бир эмоцияны сактайт ар бир жергечи. Мисалы жүрөккө, капачылыкты айтпаганда, таарынычты айтпаганда бардыгын ичибизге эмоцияны сактайбыз, анан бизде жанагындай жүрөк оорулары пайда болот, инфаркт, ошонун бардыгы чыкпаган эмоциялардан. Капачылык болобу, таарыныч болобу, мен капа болдум, мен таарындым, ушунту айткан оорусу дагы, капачылык оорусу дагы. Ошолордун бардыгын айтып сыртка чыгарып турушубуз керек. Эмоцияны биз эч качан чыгарбайбыз. Биз даже кичинекей кезибизден бала ыйлап атса дагы айтабыз, ыйлаба деп. Баланы байкасаңар өзүңөр, бала ыйлап атканда ыйлаба деп койсо деп байкуштар үнүн чыгарбай отуруп калат. Эмоциясын уже ичине киргизип алат да. Бала болгону капа болгон моментте эмоциясын сыртына чыгарып алат да, жөн койсокчу. Ыйлап ыйлап өз бир маалда басылат да, анан өзү эле келет өзүбүзгөчү. Биз кайсы убакта баланын ыйлаганына чыдай албайбыз. Көпчүлүк ата-эне баланын ыйлаганына чыдабайбыз. Башыбыз ооруп кетет. Анткени бизге ата-энебиз уруксат берген эмес да, ыйлаба депчи. Алар бизге, биздин ата-энебизге алардын ата-энеси уруксат берген эмес. Ушундай эле бир болбогон эле бир программалар ата-эне эмне үчүн мени аркага күч тутам себеби ата-энебиз биздин аркабызда турат. Ата-энеден келген эле ушундай болор болбосо эле программалар бар да. Ошондуктан балдарыбыз ыйладыбы уруксат бериш керек. Кыйкырдыбы кыйкырыш керек. Эмоциясын туура чыгарып туруш керек. Анан ошол эмоциясын сыртка чыгарган бала кийин жашоосунда дагы эмоциясын сыртка чыгарып ичине жүк кылбайт. Ар бир чыкпаган эмоция ичибизге кире берет, капачылык денебизге кире берет. Анан бизде ата-энеден келген күч бар. Азыркы заманда энергия деп көп айтышат. Ошол энергиянын бардыгы бизге сыртка чыкпаган капачылыкка, таарынычка, эмоцияга сарпталат дагы. Анан биз алдыбызга койгон максаттарыбызга жетпей жүрө беребиз. Анткени эмне болот? Бизди каждый раз бизди тыйган сайын колубуз байлана берет, анан колубу байланган адам алдыга жылалбагандай эле биз да жашообузду алдыбызга жылалбайбыз. Негизинен ушул айтып атпайсызбы, ата тектен келген программалар деп. Анан ошол программаларды кантип тазаласа болот? Эгер алдыга умтулуу күч болсо, мисалы максаттарга жете албай жатса. Ата-энеге кантип тазаласа болот?
Алар бизди чын жүрөгү менен жакшы көрөт ата-энебиз. Алар бизди адам болсун, жакшы болсун деп тарбиялашат. Бирок алар өздөрүнүн ата-энесинен алган эле программалар менен тарбиялагандыктан, эми алардын убагында, мисалы биздин ата-энебиздин убагында психология азыркы мындай кеңири жайылган эмес, маалымат берилген эмес. Бизде канчалык тыйып жапкан сайын, ошончолук баланын мүмкүнчүлүгүн жаап атканын билген эмес алар. Алар болгону жүрөгүнөн чыгарып эле эл катары жакшы адам болсун, элдин катарында жүрсүн деген тарбияны беришкен. Биз эле ошону мисалы практикаларда, разборлордо разычылыгыбыз менен айтабыз биринчи таанышты. Мен мисалы кичинекей кезибизде эстей турган болсок, бир нерсени бир болор болбос эле нерсени алып бербей койсо, таарына өрөбүз да, мага кичинекей кезимде бир кукуланы алып бербей койгон. Анан же бир кукуланы алып берип туруп кошунанын кызына берип койгон. Мисалы бир эжесинин кызы келип калса, эй кызым бер, бул кичинекей деп туруп берип салат да. Ошол моментте бизден сурабайт. Биз өзүбүздүн баласы капа болбойт деп туруп, анын колунан жүлүп тиге берип коебуз. Самый главный конок ыйлабаш керек, коноктун баласы ыйлабаш керек, таарынбаш керек деп эле берип коебуз. Анан тиги колунан оюнчугун алдырып койгон бала ыйлай берет. Сыртын айтпайт, ата-энесине чыгарбайт, айтпайт. Бирок өмүр бою эсинде калат да, көкүрөгүндө ошол нерсе таарынч болуп, апачылык болуп ата-энесине калып кетет. Колундагы нерсесин алдырып ийгенине. Ошол эле бала кийин чоңойгондо колундагы көп нерсесин алдыра берет да, алдына келген мүмкүнчүлүктөрдү алдырып коет. Алдына келген мисалы жанагындай мамиледе жигиттерин тартып кетишет го, бир кыздардын ошондой сыяктуу эле болуп кайталана берет ошол көрүнүштөр. Анткени кичинекей кезинде абийдени алгысы эмне кылган, ата-энесине айткан нерсе жутуп койгон, жеринде калып калган. Ошол программа сыртка чыгыш үчүн эле ар түрдүү ситуацияларды тарта берет да. Ата-энебизге ошолорду айтып эле ыраазычылыгыбыз менен, сиз мага ошентай түшүнүп келиңиз деген практикалардын жардамы менен да айтып, ыраазычылыгыбызды айтып, ата-энебиз бизди колубуздан оюнчукту алып койгондо бизди жаман көргөндүктөн эмес да, просто бөлүш деген просто бизге түшүндүрүп айткан эмес. Балам, бөлүшүш керек, мен сага башка оюнчук алып берем деп мындай сүйлөшпөй эле колубуздан алып деле берип койгон, биз таарынып калганбыз. Ошон эле биз азыркы убакта түшүндүрүп айтып ата-энебизге айткандан кийин, бирок ошол эле моментте ата-энебиздин кайра сүйүүсүн, бизди жакшы көргөнүн сезип, аларга ыраазычылыкты айтабыз. Ошон менен эле ал программалар эстеген сайын мурункудай аябай обидно болбойт, жеңил эстеп калабыз да. Кандай ситуацияны эстесек эле биз токтоп турасыз. Бизде түз байланышта көрүүчүбүз бар экен суроосу менен. Алло, саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Мен мындай суроо бар эле да конокко. Мисалы кимдегим өзүнө бактысыз сезип, мисалы алдыга койгон максаттары мына канчалык чабаласа дагы ишке ашпай калып, мисалы баардыгы пландаштырылган боюнча болуп баратып эле дайыма ишке ашпай калган учурлар көп болот да. Вот ошондо мисалы ошондо мына квантовый психологияда кандай терапия туура келет, кандай ыкмаларды сунуштай билеңиз? Эмне кылыш керек? Ушу адам аракеттенсе да, үй бүлөдө, бизнесте, мисалы карьерада дагы аракеттерин көрүп жатат, баары жакшы болуп натыйжасына жетейин деп атканда баягы ишке ашпай калат да. Ошондо эмне кылыш керек? Рахмат. Рахмат сурооңузга. Жана айтып өтпөдүкпү, алдыбызга максатты коебуз, бирок жетпейбиз. Анткени бул жерде биз энергияны аздыгы, энергиянын жетпегендиги. Бул жерде обида, таарыныч, капачылыктар менен биринчиден ошолор менен иштеш керек. Экинчиден ошондой ийгиликтерге биздин ата-энебиз жеткенби, жеткен эмеспи? Биздин ата-энебизде ошондой, ата тегибизде ошондой ийгиликтер болгонбу, болгон эмеспи? Туурабы? Анткени биз ата тегибизден, ата энебизден да, ата энебизден жогору турбашыбыз керек. Ал биздин менин программасы, аны лоялдуулук деп коет. Эгерде мисалы бизнес боюнча айта турган болсок, же карьераны жогорураак да, ата-энебиз жөнөкөй эле мугалим болуп же эл катары жүргөн адам болуп, бирок ата-энебизден жогорураак максатты койгон болсок, анда бизде таандык болуу деген бизде закон бар, лоялдуулук. Мен ата-энеме таандык болуш үчүн мен ата-энемден жогору кетпешим керек дейт дагы, бизди артка тартып турат лоялдуулук закону да булчу. Биринчиден. Экинчиден, кичинекей кезибизден бизди ата-энебиз тарбиялаганда кантип тарбиялаган? Сенин колуңдан эч нерсе келбейт. Алар бизди мындай капачылык аркылуу тарбиялаган да.
Сындырып коёсуң бери деп, э? Сындырып коёсуң, сенин колуңдан келбейт, же бир нерсени жасаган сен укпайсың иштеген, сен адам болбойсуң депчи. Ал ошол убакта, а мен ошондой турбаймынбы деп ата-энемин сөзүн угушчу, программа болуп калып калат да, анан мен ата-энемдин баласы болуш үчүн, кызы болуш үчүн алардын айтканын угушум керек деп эле алардын айткан программасы менен биз жашай беребиз. Эгер да ата-энебиз сындырып койсок дагы, же бир нерсени жасаба койсок дагы, балам сындырсаң эчтеке болбойт, кийинкиде балам этият кыл. Же бир нерсени жасабай койсок, туура эмес жасап койсок дагы, мисалы үйдү ушунчалык аракет кылып жыйнасак да, ата-энебиз келип, бул жерде чаң экен, же бул жерде мындай экен деп андан мишмиптер бизге претензия койсо, уже бизге стимул жок да, стимул керек балага. Бала туура эмес жасаса дагы, азаматсың балам деп башынан сылап, мактап, поддержканы ата-эне бербесе башка эч ким бере албайт. Ата-энедей мээримди сүйүүнү башка эч ким бере албайт. Балалык менен көбүрөөк балалыктан ошол ушунчалык кээбирке момент болот, сиз өзүңүз эстеп көрсөңүз болот, баардыгын даярдап, мисалы балалыгыңызда бир сонун жумушту аткарам деп ушунчалык берилип аткан моментте сизди бирөө, может ата-энеңиз, может бир туугандарыңыз, может даже мугалимдер жана аябай жакшы окуган окуучулар болот го, ушунчалык аракет кылып баары окуса деле төрт коюп коюп же үч коюп койгондо уже баланын стимулу алдыга кеткен, каалоосу жок болот да, анан кийин өзүн тартып баштайт аркага. Ошондой бир сизде бир программа болушу мүмкүн, ошол программаны тапканга аракет кылышыңыз керек да. Кантип табат бул программасын? Мисалы биздин методика мастер разборовто диагностика кылсак болот, же жанагындай эстеп көрүш керек ошондой ситуацияларды. Балалыктагы болушунча кичинекей момент болуш керек да, 7-8 жашка чейин. Эгерде андан ага чейинки момент эсиңизде жок болсо, мектептеги учурду эстеп келсе болот. Ата-энеден алып аткан тарбияда ата-эне менен чогуу жашаган моменттеги учурду эстеш керек да. Ошо менен иштеш керек. Мисалы сизге кайрылган инсандар ушул мисалы 30 жашта кайрылабы же 40 жашында кайрылабы, мисалы бир эле сиз менен сүйлөшүү, баарлашуудан тазалана албаса керек, э? Бул баягы 30 жылдык программасын тазалаш керек да. Ооба, кээбиркилердин причиналары бир эле причина болот да, бир эле себеп болот. Ошондон эле ошону иштеп койсо эле сразу эле результатка секин жетип кетет. А кээбиркилердики болсо топтолуп калган, сиз айткандай 30-40 жылдан бери топтолуп калган программалар болот, даже ата-эненикин алып алган программалар болот, алар менен иштемейин алдыга кетиши кыйын болот. Бирок мен өзүмдүн жашоомдо көп причина менен иштедим. Ата-энем менен биз ата-энебизди эч качан капа болбой, мен ата-энеми ушунчалык жакшы көрөм деп жашай береткенбиз, бирок биздин ички дүйнөбүздө ата-энеге болгон капачылыктар айтамбы, болбогон эле бир сөздүн айынан деле капачылыктарга алып кетип берет экен да, анан ошолор бизди артка тартып берет экен. Ушул учурда баягы психологияда атаны кечирүү менен финансылык жакты өркүндөтсө болот, же болбосо апаны кечирүү менен мамиле, сүйүүнү жакшыртса болот деп айтылат да, бул кандай таасири бар? Мисалы атага мындай акча жаатында и апага сүйүү жааты. Атаны кечирүү деп айтканыбыз, мындайчасында биз атадан кичүүбүз да, кичинекейбиз. Биз ата-энени кечире албайбыз. То есть бизде кечире турган биздин укугубуз жок. Биз ата-энебиз бизди кечириши мүмкүн, бизде андай нерсе жок. Ошон үчүн атаны кечирүү эмес, атаны кандай болсо атабыз, ошондой кабыл алуу деген нерсе болуш керек бизде. Бизди уруштубу, кыйкырып айттыбы, баардык нерсесин атабыз туура түшүнүп, туура кабыл алышы керек. Атама өзүнүн ата-энеси ушундай тарбия берген. Атамын бул айтып аткан сөзүндө мага деген жакшы сөзү бар, мага деген сүйүүсү бар деп атабыздын айткан сөзүн сүйүү менен кабыл алып, ыраазычылыгыбыз менен кабыл алсак, анда бизде чындыгында акча бул эркектин энергиясы да, мужская энергия. Анда акча жаатында оңой кетебиз. Бирок акча жаатында бир эле ата гана эмес, апа дагы болот. Анткени апа бизге негизинен бизди чоңойткондуктан үй бүлөдө, бизге көпчүлүк моментте биз ата менен апа менен болгондуктан мамилени апа берет. И акча менен болгон мамиле дагы апага тиешелүү. Мисалы акча келет, кайра эле кетип калаптыр. Акчаны алабыз зарплатаны и кайра эле кетип калат. Бул биздин апа менен болгон мамиле. Ал эми акчанын количествосу, келип аткан количествосу бул атанын энергиясы.
Ошондуктан биз ата-энебизди кандай болсо ошондой кабыл алышыбыз керек. Жана сүйүү мамиле деп атпайсызбы? Ооба. Бул жолдошубуз менен апабыз көбүнчө окшош болот. Апабыздын айткан эле сөздөрүн жолдошубуз кайталайт. Апабыз кичинекей кезибизде биздин жасаган жумуштарыбызга эч качан ыраазы болбосо, постоянно претензия кыла берсе, жашообузда жолдошубуз дагы дайыма бизге претензия коюп турат. Мисалы жолдошубуз бизди апабыз кичинекей кезибизде бизди ар жак бери жакка баскыбыз келген да, чыгарбаса жашообузда жолдошубуз да бизди оңойлук менен тияк жакка коюп бере бербейт. Мындайчылыкында апабыз менен жолдошубуз да биз көбүнчө жолдошубузду күнөөлөйбүз. Мен жолдошум дегентип мынтип, азыр мен көпчүлүк менен иштеген үчүн билем да. Ошондо эле айтам, апаңыз менен иштеңиз. Ошол эле жолдошуңуз менен болгон сөз, жолдошуңуз тараптан болгон сөз, жолдошуңуз менен болгон мамилени эстеп көрүңүз. Апаңыз менен ошондой ситуация болду беле? Кээ биркилер айтат, жок, андай болгон эмес, мен апам прям эркелетип тарбиялам. Хорошо. Анда ата-энеңиздин бири-бири менен болгон мамилесинде кандай ошондой нерсе болду беле дегенде көпчүлүгү айтышат, же апа жактан ошондой сөздөр айтылган, же экөөнүн бири-бирине болгон мамилеси. Анткени биз полный программаны ата-энеден алгандыктан и өзүбүздүн жашообузда дагы именно ата-энеге таандык болуш үчүн жашообузду кайталайбыз да. Бул дагы лоялдуулук закону. Бизди башкарат бул закондор. Анан дагы иерархия закону деп коет, биз кээде колубуздан ушунчалык келип турганда өзүбүздү ата-энеден чоң сезип алабыз. Биз мен күчтүүмүн, силер жетпеген максатка мен жеттим, мен кыйынмын депчи. Ата-эне ата-эненин ордунда, бала баланын ордунда, небере неберенин ордунда туруш керек да. Ал эми мисалы кээ бирки кыздарга ата-энесинин мамилеси жакпаса, эгер атасынын апасына болгон мамилеси жакпаса, бул нерсе кайра кайталанат деп атпайсызбы? Ушул кайталанбаш үчүн эмне кылышы керек? Мисалы атасы арак ичкен болсо, урса, мисалы ушул программаларды. Ооба. Туура. Мындай чындыгында көп үй бүлөлөрдө бар. Биз апабызга апа болуп алабыз дагы, апабызда жертва болсо, мисалы апабызда и апам ушунча жылдан бери атама чыдап келатат, атам арак ичип акш апам ушинтип келатат, же наоборот атам апамдын ушундай характери жаман, атам чыдап келатат деп биз аларга ата эне болуп алабыз да, аларды орусча айтканда спасать эте беребиз да. Биз алардын жашоосун, ата эненин бири бирине болгон мамилесин кандай болсо ошондой кабыл алышыбыз керек. Ата эне бири бирине болгон мамилени алар өздөрү тандаган. Мындай да, мен сени жакшы көрөм деген сөздү алар сыртына чыгарып айта албайт дагы. Ошол сөз бул жакта, бул дагы эмоция да, сүйүү бул дагы эмоция. Ичибизге бекитип жата беребиз, жана сүйүү сыртка чыгыш үчүн агрессия менен чыгат да, анан ата энебиз бири бири менен урушат. Чындыгында карап келгенде ата энебиздин бири бирине болгон сүйүүсү ал. Эгерде алардын ордунда сүйүү, ортосунда сүйүү болбогондо алар дагы эле чогуу жашамак эмес да. Экөө чогуу жашап жүрөбү ушул убакка чейин, дагы деле урушуп, дагы деле тытышып аткан болсо, значит алар ошентип бири бирин жакшы көрүшөт. Алардын жашоосун кандай болсо ошондой ыраазычылык менен кабыл алып, анан өзүбүздүн жашообузга карашыбыз керек. Бул жерде жана иерархия деп айтып атпаймынбы, ата энебиз аркада өзүнүн жашоосу менен жашайт, бизге сүйүүсүн, ыраазычылыгын, күчүн, колдоосун берет. Ал эми биз ошолорду алып алып, ыраазычылыгыбыз менен өзүбүздүн жашообузга, жолдошубузга, балдарыбызга, өзүбүздүн үй бүлөбүз менен жашашыбыз керек да. Көбүнчө биз кыздар айрыкча, балдар деле ата энебиздин жашоосу менен жашайбыз, вечно эле ошол постоянно эле ата энебизди ушинтип жашат деп эле күйүп иши беребиз. Бирок ата энебиз бизден ушунчалык чоң, алар улук да мындайчылыкта. Алардын улуктугун кабыл алып, күчтүүлүгүн кабыл алышыбыз керек. Ошондо гана биз аларды өзүнүн жашоосуна кое бере алабыз. Ошондой эле мисалы психологияда өзүңдү сүй, өзүңдү кабыл алсаң кандай максаттар болсо дагы тез орундалат деп айтылат эмеспи? Бирок ар бир эле инсан өзүмдү сүйөм деп кабыл алат да. Ошо негизи өзүн сүйгөн адам кандай болот? Чыныгы сүйгөн адам. Вот өзүн сүйүү деген азыркы ушул учурда аябай кеңири таркаган сөз десем болот. Өзүмдү сүйөм деп ушунчалык аракет кылабыз, аракет кылабыз, күзгүнүн астына барып, каранып, мындай жака барып, бияка барып ошондо деле бир нерсе жетишпей жатканын байкайбыз да. Анткени дагы деле баягы эле балалыкка барабыз да. Эгерде бизди ата энебиз кичинекей кезибизден ушунчалык атабыз да, апабыз да мен сени жакшы көрөм деп айтып, сөз менен чыгарып, кучактап, бизге мээримин берип турган болсо, анда биз өзүбүздү оңой эле сүйөбүз. Эгерде ата энебизден андай сөздү укпаган болсок, анда биз үчүн аябай кыйынга турат. Бул биринчиден. Экинчиден
Апабыз эгерде өзүн сүйбөгөн болсо, постоянно жертва болсо, анда да кыйын болот өзү сүйүш. Анткени апабызга таандык болуш үчүн мен да апамдай болушубуз керек дейбиз да, кайра эле арка тарта беребиз да. Ошолор менен иштеш керек. Анткени биз өзүбүздү ата-энебиздин көзү менен карайбыз. Постоянно кийингенде дагы апабыздын айткан сөздөрүн эстейбиз да. Тиги жерин кыйшайып калыптыр, мисалы апабыз кийинген сайын тиги жерин кыйшайып калыптыр, анын чачы бүтүп калыптыр деп постоянно критикалаган болсо, өзүбүздү дагы деле критикалай беребиз. Ушунчалык аракет кылсак деле критикалайбыз. Даже ушунчалык кымбат алган кийимиң деле жарашпайт. Жасасаң деле баары бир нерсеңе окшошпойт. Анткени баягы эле апабыздын сөзү эле бул жерде эстей беребиз да. Бар да программага киризип койгон. Ата-энебиздин дагы кызым, менин кызым ой укмуш, суп-сулуу кызым бар деп айтып турган болсо, анда биз эч кандай эч нерсе жок деле түшүктөн туруп алып деле өзүбүздү сулуу сезе беребиз. Анан андай сөздөр айтылбаган болсо, биз менен иши жок болгон болсо, анда кыйынга турат. Практиканын жардамы менен ата-энебизден ошол айтылбаган сөздөрдү алышыбыз керекпиз. Практиканын жардамы менен. Вот ушунун баардыгы эле биздин жашообузда колдонула турган нерселер да. Мына сиз кванттык баягы секирүү, квантовый скачок боюнча иштешет эмессизби? Ушул нерсени колдонсо кандай өзгөрүүлөр болот? Бул өзү эмне мындай мисалы? Квантовый телекөрүүчүлөргө түшүнүксүз да болушу мүмкүн да? Ооба. Методика мастер разборовтов, мен мастер разборовтов, мен ал жактан окууну бүткөндөн кийин разбор жасайбыз да бизчи. Разбордон кийин адамдар разбор алат да, кетет да, эчтекени түшүнбөй эле калып калат. Эмне болду? Түшүнбөй эле кетишет да, анан кийин эмне болуп атканын деле түшүнүшпөйт. Анан мен адамдарга жеткиликтүү болсун деп практикаларды жанагы эле көзүбүздү жумуп алып эле өзүбүздүн сезимдерибиз менен эле иштейбиз болгону. Эмне сезип атасың? Мисалы сиз азыр өзүңүздү кандай сезип атасыз деп эле сурайбыз да. Практиканы жасап бүткөндөн кийин өзүңүздү кандай сезип атасыз? До и после состоянияны текшеребиз да. Ошол сыяктуу эле квантовый скачок деген эми бир состояниядан экинчи состояниага кантип өтсө болот деген эле да. Бирөө ушунчалык жүрөгү ооруп азыр эле жолдошум менен урушуп келдим деген болсо туура практикага отурардын алдында практикадан апасын айтып жанагы жолдошун айтып претензияларын да жолдошу менен урушуп кеткен сөздөрдү мисал да эми анын артында сөзсүз түрдө апасына айтылбаган сөздөр бар аларга айттырып ата энесине айттырып ата эненин бизди баары жакшы көргөнүн тарбиялаганын айттыргандан кийин уже түшүнөт да булардын баары менин жакшы адам болушума болгон аракет турбайбы деп уже ички дүйнөсү менен кабыл алганда анан тиги адам жеңилдейт. Жеңилдейт да уже жолдошуна болгон мамилеси уже башкача болуп өзгөрөт да. Анан жолдошубузга болгон мамиле өзгөргөндөн кийин үй бүлөдөгү мамиле өзгөрөт. Жана өзүбүздү сүйүү деп атпайбызбы? Өзүбүздү сүйсөк биз жолдошубузду дагы сүйө алабыз. Чөйрөнү да сүйө алабыз. Жыйынтык ошол эле күнү болот э? Кээде жарым саат, бир саат болот, кээде эки саат да болот, кээде жанагындай причиналары көп болгон болсо анда дагы иштеш керек болот бир аз. Мисалы азыркы учурда баягы көпчүлүк аялдар баягы жолдошторун күнөөлөйт эмеспи? Акча таппайт, карыз көп алат, же болбосо арак ичет депчи. Бирок жанынан кетпейт эч качанчы. Ошондо бул баягы өзүнүн күзгүсү деп айтылат эмеспи? Бирок качан ал жоопкерчиликти кантип алса болот? Күйөөсү менен кантип сүйлөшүш керек? Биз жолдошубузду күнөөлөгөнүбүз себеби жоопкерчиликти бирөөгө артып коюш ушунчалык оңой да. Биз постоянно күнөөлөгөн сайын жолдошубузду бизде ошончолук ар бир сөз бизден чыккан сайын энергия да ошончолук кетет. Именно күнөөлөгөн сезимдерге дагы аябай көп энергия кетет да. Анын ордуна биз аял кишилер азыр изилденгендин баардыгын байкасаңар именно аял кишилер көп изилденет. Биздин эркектер ушунчалык аларга чындап карап келгенде психологиянын кереги жок да. Алар ушунчалык осознанный адамдар, анан өздөрүн жакшы көрүшөт эркектер. Өзүңүздөр байкасаңыздар керек. Көп нерсеге баштан оорутпайт. Табам десе таап коет, жасабайм десе жасабай коет, жасайм десе жасап коет. Ага бут тоскон эле биз болобуз аял кишилер. Көбүнчө бизде жанагындай коомдо көпчүлүк жанагындай жолдошум көп акча тапса мынтип кетет, анан тияка басып кетет, бияка басып кетет деген бизде жетиге берип коет, үйгө алып келбейт деген эле биздин эле бияктагы эле программалар бизге тоскоолдук кыла берет. Анын ордуна биз өзүбүз менен болушунча иштеп, өзүбүздү микрофон жолдом. Өзүбүздүн ата энебиз менен эле иштей беришибиз керек. Анан бул биринчиден, экинчиден жолдошубуз көбүнчө биздин атабызга да окшош болот. Эгерде атабыз иштебеген болсо, ичкен болсо,
жолдошубуз дагы ошо атабыз кошош болот. Биринчиден, экинчиден биз дагы жолдошубузга жакшы мамиле кылып, жакшы сүйлөп, жакшы колдоп турушубуз керек. Эгер де үйгө келсе, мисалы, бир нерсе алып келсе, биз аларды колдогондун ордуна сен не деген картошка алып келгенсиң деп аларга претензия койгон сайын ал адамдын каалоосу жок болот. Эчтеке алып келгиси, алып барсам деле претензия болот дейт, алып келгиси келбейт. Ошондуктан биз аялдар акылдуу болуп, жолдошубузду дайыма колдоп, сен азаматсың, сен колуңан келет, мен сага ишенем деп дайыма эле колдоп турсак эле жолдошубуз тоону томкурконго күчү жетет. Демек психологияда дагы жолдошунун ийгилиги аялдан көз каранды экен. Аялдан көз каранды. Да. Бизде суроолор бар экен, WhatsApp номерге келген. Саламатсыздарбы, Сырдаш ал программасы менин суроомду чыгарып коюңуздарчы дейт. Мен үйдө аффирмация, медитацияларды жасап, өзүмдү сүйгөндү үйрөнө аламбы дейт. Же кандай көнүгүүлөрдү жасашым керек? Мен өзүмдү сүйбөйм, күзгүдөн көрсөм жин келе берет дейт. 90 килограмм болуп аябай семирип кеттим. Эч нерсе кылгым келбей атат дейт. Эмне кылсам болот дейт. Үйдөн практика жасаганга болот, бирок ата-энебиз аркылуу сүйгөндү үйрөнүшүбүз керек жана айтып өттүк го, сөзсүз түрдө ата-энебиз аркылуу. Ал эми кошумча салмакты айта турган болсок, кошумча салмак бул мындайча айтканда, биз кайсы убакта калын кийинебиз, шүгөндө бир нерседен защита кылыш үчүн да, ошол сыяктуу эле ашыкча салмактагы бул защита да, коргонобуз, өзүбүздү бир нерседен коргойбуз. Же ата-энеден, же чөйрөдөн, анын дагы себебин табыш керек. Мүмкүн ата-энеден келген программалар болушу мүмкүн. Анткени биз разбор кылганда көбүнчө көрөбүз да, ата-энебиз көп урушкан болсо дагы, капа болгондо дагы ата-энеден корунуп алабыз и өзүбүзгө кошумча салмак да бирдетип алабыз. Ошол себеп болушу мүмкүн. Ал эми өзүбүздү жана андай практиканын жардамы менен ата-эне аркылуу сүйүп, анан өзүбүзгө көңүл бөлүп, денебизди кабыл алып, көзгүн жанына барганда туура акырындан акырындан бир эле күндө сүйүш мүмкүн эмес, өзүбүздү бир эле практика менен да тынбай жасашыбыз керек. Анткени биз жашообузду жана скачокту жасап аткан моментте мээбиз бизге ушунчалык көп тоскоолдуктарды жаратат. Анткени мээ өзүнүн зона комфорта деп коет го, ошондон чыккысы келбейт. Кандай болсо дагы мээнин максаты бизди азыркы жашоодон коргоп туруш керек. Коргоп да, өлтүрбөш керек да. Өлтүрбөш керек. Ал ойлойт, эртеңки күнү сен байып кетсең же бир нерсе болсоң деп коркот да, страх болот да, анан кийин бизге тоскоолдук кылып берет. Мисалы биз практиканы 3 күн аябай берилип жасайбыз. Болду, 3 күндөн кийин башыбыз ооруп же жумуштар чыгып, бирөө чалып, бирөө келип, балдарыбыз ыйлап, ушун тоскоолдук боло берет да. Ошону жакшылап ниет коюп, мен жасайм, мен деген результатка жетем деп, өзгөрөм деп, өзгөрөм деп ниет коюп, өзгөргөндө мен кандай сезим болот менде? Анткени мээге айтыш керек. Мен азыр ушундай состояниядамын, ушундай жашоодомун. Эртеңки жашоо мындай болот. Ал жашоодо мен ушунчалык мындай-мындай сезимдерге ээ болом деп мээге бериш керек. Мисалы мен миллион качу деп, миллионго жетким келет дей берсек, мээ ойлойт да, сен миллионго жеткенде сен эртең бир атып кетиш мүмкүн дейт. А миллионго жеткенде сен кандай нерселерге жетишесиң? Ал нерселерге жетишкенде, мисалы мен миллион алам да гана машина алам дей турган болсок, сен анда авария болуп өлүп калыш мүмкүн деп эле коркот да, ал нерсе жеткирбейт. Мен машинамды айдап, мен ал сонун сезем, өзүмдү бактылуу болом, ал моментте мен ушунчалык комфортный сезем деп өзүбүзгө ошол моменттеги сезимдерди мээге сездириш керек да. Сездиргенде анан ал жакта деле жакшы нерсе бар турбайбы деп анан бизге тоскоолдуктардан акырындан бошотот. Ошон үчүн өзүбүз менен иштөө аябай кыйынга турат, бирок жеңиш керек. Эгерде жеңе турган болсок, анда биз жашообузду оңой жашаганды үйрөнөбүз. Демек ошол көп акчага, байлыкка жетүү үчүн же болбосо сүйгөн адамга жетиш үчүн ошол сезимдер менен гана иштеш керек экен да, э? Сезимдер менен. Ошол малда кандай сезим болот деп, э? Ооба. Мисалы көп акчаны айта турган болсок, ата тегибизде болушу мүмкүн, жанында репрессияга кеткендер, кулакка тартылгандар ата текте же апа текте болушу мүмкүн да, биздин апа тегибизде аябай таасирин берет да. Айрыкча мына жети ата, жети чоң ата, жети чоң эне, жети тайта, жети тайне, ошолордун жашоосундагы болгон опыттары биздин жашообузда аябай чоң таасирин берет. Ошолордун программасы бизге гендер аркылуу
Ошол бардык программа бизде сакталып турабы? Бизге келет. Бизге келип, биздин жашообузда ошолордун программасы менен жашайбыз да. Бизде 95% ошол программа башкарат и плюс жана 5 жашка чейинки программа түзүлөт атпайбы? Түзүлөт атпайбы? И биздин жашообуздагы көп-көп кайталанган сөздөр, эмоциялар, мисалы атабыз менен апасы постоянно ызычы болгон болсо, ошол моменттер дагы көп сакталып калат. Ярко эмоциональный деп коет. Анан акча жөнүндө айта турган болсок, жана андай акчанын айынан, байлыктын айынан өлтүрүп кетти же кулакка тартылды. Алар өлүп аткан моментте же жанатып кыйналганда ойлойт да. Мен ушинтип бай болуп жашабай эле, жөнөкөй эл катары жашасам анчалык кыйналмак эмесмин деген ой калып калышы мүмкүн. Мүмкүн ошол нерседен анан бизге ошол программа кошо келет дагы, анан биз чоң максатты койгондо эле жетпей кыйнала беребиз да. Аны биз ыраазычылыгыбыз менен ата тегибизге, биз силерге ыраазымын, мага эң башкысы менин жашоомду бердиңиздер, мен силерге ыраазымын деп ыраазычылыгыбыз менен өздөрүнүн программасын мен силерге кайтарып бердим деп эле берип, практикаларды, ушундай практикалар бар да, берсек анан бизди алар кой берет. Мындайча бизди мээбиздеги программага кой берет бизди алдыга. Бизде дагы бир суроо бар экен. Саламатсызбы Ош Берим дейт. Менин көйгөйүм, күйөөм дейт, 4 балабыз бар, дагы эле квартирадабыз дейт. Үй алайын деп аракет кылбай, туруктуу иши жок. Балдарыбыз чоңоюп келе жатат. Курсаң, токпу, нан таап келип атамбы? Оозуңду жаап, Кудайга шүгүр деп отура бер. Өлбөсөк алабыз үйдү дейт дейт. Мен аябай жадап кеттим дейт. Жолдошу жөнүндө айтып атпайбы? Бул жерде көбүнчө негизи жолдошунун дагы жашоосуна караш керек да. Эгерде жолдошу өзүнүн ата-энеси менен болгон мамилесинде жанагындай дайыма апам мынткен, атам тигинткен, мени кичинекей кезинен муну алып берген эмес, тигини алып берген эмес деген жолдошунун дагы ошондой капачылыктар болгон болсо өзүнүн ата-энесине. Биз жолдошубуз үчүн практиканы жасай албайбыз, бирок жолдошубузга айтып, жеткирип жасатсак болот. И өзүбүздө баягы эле өзүбүздө эле жолдошубуздун именно ошондой жакшылыктарга, чоң акчаларга, чоң суммада акчаларга жетпегенине, чоң ийгиликтерге жетишпегенине биз дагы себепчибиз, аны өзүбүздөн издешибиз керек. Мисалы ойлонуп көрсөк, элестетип көрсөк болот да, жолдошубуз ушунчалык кеңири акча таап атат, ушунчалык бай деп коелу, и ошол моментте өзүбүздү кандай сезип атабыз? Элестетип көрүш керек. Жолдошум ушунчалык прям үйүн алды, ошол үйдө жакшы жашап атышат балдары менен. Жолдошу каалагандай акчаны таап келип, балдары менен каалаган жактарына барып, каалагандай кийинип ичинип жашап аткан моментти элестетип көрүш керек да, сезип көрүш керек. Жана айтып атпайбыз, точка Б'ны прям сезип көрүш керек. Мүмкүн ал эженин мээсинде, там подсознаниясында деп коеюн, сокур сезиминде. Мүмкүн сен андайга жетсең, там жолдошуң кетип калышы мүмкүн, же сен кетип каласың, же жолдошуң кетип калат деген бир тоскоолдук болушу мүмкүн. Ошону элестетип көрүш керек. Эгерде аны да элестетип көрө албаган болсо, анда диагностика жасатып көрүш керек да. Диагностикада көрүнөт. 95-99% аялдан болот көбүнчө жашоо. Жакшы, дагы бир суроо бар экен. Саламатсыздарбы, Сырдаш Ал программасы. Мен көйгөйүм турмушка чыккамын, 11 жылдан бери балалуу боло албайбыз дейт. Барбаган жерим калбады, эмне кылсам болот, чарчап кеттим. Балага багып алайлы десем күйөөм көнбөйт дейт. Өзүмдүн гана баламды багам дейт. Өзү проблема көбүнчө жолдошумда экен, бирок дарыланганда жини келе берет дейт. Мен тазамын деп дейт. Сен өзүңдөн болуп атат деп мени күнөөлөйт. Кантсем болот дейт. Мындай суроолор менен көптөгөн кыз келиндер кайрылышкан. Мен өзүмдүн практикамдан айтып кетсем, балалуу болуш үчүн дагы балага дагы биз энергия беришибиз керек, күч беришибиз керек да. Эгерде апасында балага бере турган энергия жок болсо дагы балдар биздин жашообузга келишпейт. Биринчиден, экинчиден ата эненин ортосундагы болгон мамиледе балалыкта мен кийин балалуу болбой, балага деген мындай мамиле кылыш керек, же баланы төрөгөндөн эми мынтип муну алып бериш керек, мындай максаттарга жеткириш керек деген дагы кичинекей кезинен болгон установкалар, программалар калып калышы мүмкүн да. Коркушу мүмкүн экен да? Коркушу мүмкүн. Баланы чоңойтуш керек, баланы тарбиялаш керек депчи. Мунун баардыгы эле именно балалуу болбогондуку дагы жанагы ден соолуктукундай эле себеби биздин сокур сезимде сакталып калган тоскоолдуктар бар. Ошол жак менен иштеш керек.
Ал эми күйөөсү менен кандай сүйлөшүш керек? Күйөөсү мисалы дарылангысы келбейт экен. Күйөөсүнө тийбей эле биринчи өзү менен өзү иштеп баштаган аракет кылыш керек. Эгерде мисалы биз жана разборду отпайбыз, бул разбордо именно күйөөсүн ал балага разбор кылдырат да. Эгерде ошол жерде күйөөнүн причинасы чыккан болсон да, күйөөдөн уруксат сурап, мен ушундай разборго келдим эле, разбор кылдырсам болобу деп уруксат сурап туруп, анан разборду жолдош тарапка кетиш керек болсо, жолдош тарапка да жазса болот. Балким кичинекей кезинде коркуп калышы да мүмкүн, да? Коркуп калышы деле мүмкүн. Балалыктагы программа болушу мүмкүн, ата-эненин ортосундагы, анан родовой программа да болушу. Бизде дагы бир суроо бар экен. Саламатсыздарбы? Мен жолдошум менен ажырашканыма 4 жыл болду, 3 балабыз бар, бирок эч алимент төлөбөйт дейт. Сот болгон, мага акча бериш керек эле, бербейт дейт. Чалсам бербейм акчаны, аны сен өзүңө иштеп саласың деп айтат экен да. Балдарды карашпайт, кантип сүйлөшсөм болот? Өтө жүрөгүм ооруйт дейт. Ошо жолдошу менен кантип сүйлөшүш керек? Бизде көбүнчө мисалы башка западный өлкөлөрдө ажырашкандан кийин дагы билебиз го, кинолордон көрөбүз. Ажырашса деле балдары менен келип эле спокойно катташып эле ушинтип жүрө беришет да. А биз болсо ажырашкандан кийин балдарыбыз менен атасына көрсөтпөй коебуз. Ошол сыяктуу эле биздин ички дүйнөбүздө дагы ата-энесине, атасына көрсөтпөйм мен. Атасына көрсөтпөйм мен, мага ушинтип ушундай мамиле кылды, там жөн эле ажырашып кеткен жок да, бир эле күндө турабы. Ажырашып аткан моментте мен шашпайм, мен ажырашам сен менен, анан мен сага балдарымды көрсөтпөйм деген программалар бар да. Азыркы убакта ошол эле программаларды өзү ишке ашырып аткан момент болушу мүмкүн да. Анткени ал акча берсе, алимент убагында төлөсө, убагында келип каралашса, баласын көрөт, баласы менен катташат. Ажырашкан адам балдарын көрсөткүсү келбейт. Ошонун эле причинасы. Демек подсознаниясында буга өзүнө керек болот да, иштеш керек да, өзү менен эле керек болгондуктан эле жолдошун мындай чыкканда өзүнө өзү эле алыстатып аткан болушу мүмкүн да. Ошон үчүн жолдошун кабыл алыш керек. Анткени жолдошу бар болгондуктан тиги балдарды Кудайым берди турабы. Ошол балдар үчүн жолдошуна ыраазычылык айтыш керек. Мен сага ыраазымын, сен бар, менин балдарым бар, сен бар, мен аял болдум, сен бар, мен эне болдум. Биз ыраазычылык айтканды билбейбиз да. Анан ыраазычылыкты да жөн эле айта бербей, биз жүрөгүбүздөн чыгарып, мен сага ыраазымын деп канчалык жүрөгүбүздөн чыгарып ыраазычылык айтсак, ал адамдар өздөрү эле келет. Анткени мен разбор жасап, практика жасап, именно 5-6 балдары бар, жолдошу вообще каралашпаган аталар келип, балдарына чогуу жашабаса дагы полный обеспечение кылып жашап калган балдар менен көп жакшы мамиледе болуп калган аталар аябай көп. Бирок мисалы азыр сиз айтып атпайсызбы, ыраазычылык айтыш керек депчи. Бирок ошол жолдошуна капачылыктары, тарынчтары болуп атпайбы? Азыр телекөрүүчүнүнчү ыраазычылыкты мен эмнеге айтам, кантип айтам деп айтышым керек да. Ошондой деши да мүмкүн да. Туура. Бул ыраазычылыкты мисалы кандай кылып ушуну өзүн үйрөтсө болот? Ыраазычылык айткандачы? Ыраазычылыкты жүрөктөн чыгарып айтканды биз биринчи жанагы бизге тоскоолдук кылбаган, кылып аткан таарыныч, капашылдан арылышыбыз керек. Алардын баарын айтып, мисалы практикада бар да, жолдошубузду элестетип, прям телефондон чалып айтсак урушуп кетебиз да. Ан үчүн жолдошубузга практика жүзүндө эле жолдошубузду элестетип, сен мага мынткен эмессиң, тигинткен эмессиң, мен сени менен ошон үчүн ажыраштым деп полный өзүн болгон таарыштарын айтып чыгарып, эмоция да бул дагычы, ичте калып калган, анын баарын сыртка чыгарып, эчтеке калбай калганда уже эчтеке чыкпай калат да. Анан апабызга айтып, ошол эле ситуация апабыз менен болушу мүмкүн же атабыз менен болушу мүмкүн да. Алар менен иштеп бүткөндөн кийин анан кайра келип жолдошко кайрылып, сен мага ошол нерсени көрсөткөндүгүң үчүн мен сага ыраазымын деп анан жолдошубузга ыраазычылык айтышыбыз керек. Эгерде биз жолдошубузду кабыл албай, жолдошубузга ыраазычылык айтпаган болсок, жолдошубуздун баласы да, биздин балабыз жолдошубуздан төрөлгөн бала болгондон кийин балабызга дагы алдыга кетишине тоскоолдук кыла беребиз биз апалар. Ошондуктан биз сөзсүз түрдө жолдошубузга ыраазычылыкка жетишибиз керек, жолдошубузду кабыл алышыбыз керек. Ошондо гана өзүбүздүн балдарыбызды кабыл алабыз. Анткени биз жарымыбыз атадан оң жак, сол жак ападан турат.
Biz balağızın sol жағын алалаз да, бұл менікі деп, оң жағын түртіп қоямыз. Ана балдарымыз жаңа ақша деп отпаймыз, ақша жақтан қиналады жол жашаусында. Шұншалық алдыға кетейін десе, қарылар қа түсіп қалады. Аппадан да аяу көп нәрсе көз қаранды. Рахмат, бізде сөз байланыста да бір көрішіміз бар екен. Сұрасы менен, алло, саламатсызбы? Біз сізді ұғатамыз. Сұрағыңызды ұзатыңыз. Алло, саламатсызбы? Саламатшылық. Саламатсызбы, ұғатамыз. Ұғатамыз, алло, сұрағыңызды ұзатырмыз. Мен ұзатқан сұрағыма жеке разылық білдіріп кетейін деп жалпы жатқан сіздерге. Ұзатқан жеке аяу разымын. Мен ұзатқан екен сұрақтарынан алам. Булдашоптын өтіп кеткен адамдарды қой беріш керек екенін білдің да. Булдашоп адамдарды эфекті қой бергізсек, өтіп кеткен адамды қой бергізсек, сонда шолысы қиыншылықтар қол өрекен да. Ошол атамды қой берген практиканы жазат, мен өзүмдүн жашоомдо сонун өзгөрүштөр болду да. Жаткан жерге аябай ыраазымын. Сурооңуз жокпу? Азыркы учурда мамиле, финансылык жактында бардык жакта мындай сонун өзгөрүштөр болуп жатат да. Чоң рахмат, ыраазычылыгы менен келиптир. Рахмат, рахмат, ыраазымын. Ошол өтүп кеткен адамдар жөнүндө айта турган болсок, мисалы мен мастер Азборовго, өзүмдүн атам былтыр апрель, март айында өтүп кеткен да. Анан атам рак болуп өтүп кетти. Атам өтүп кеткенден кийин мен ушунчалык өзүмө суроо бердим да, эмне үчүн адамдар мынчалык кыйналып өтөт? Рак менен оорубай эле жөн эле мындай көзүн жумуп эле өлүп калса болбойбу деген суроо аябай көп кыйнаганда мен биринчиден, экинчиден жакын адамдарымдын бул жашоодон өтүп кеткени биз үчүн аябай оор болот экен да. Ошол убакта мен как раз методика мастер Азборовго барып окуп калдым. Көрсө биз адамдар өтүп кеткенде көп кыйналганда, көп кыжалат болгондо энергиябыз дагы полный ошол жака кетип калат экен да. Биздин көңүлүбүз мындай айтканда внимание да ошол жака кетип, каякта внимание көңүл болсо энергиянын баары ушул жака кетет экен. Мен ошол жакта атамды ыраазычылыгым менен бул жашоодон кеткендигин кабыл алып кой бергенден кийин бирок ошондо гана алдыга кете алдым да. Анткени биз душабыз бир максат менен келет да, миссия менен келет. Ал миссиясын аткарып бүткөндөн кийин ар түрдүү себеп менен эле кете берет экен да. Бул жерде ооруу күнөөлүү болбойт экен адамдардын кеткени. Кээбирлер авария болуп кетиши мүмкүн, кээбирлер дагы бир себептер менен бул жашоодон кете беришет да. Биз аны аябай мындай жүрөгүбүзгө жакын кабыл алып анан өмүр бою ошону көтөрүп жүрө берткенбиз. Ошон үчүн туура түшүнүп, туура кабыл алып, мести кой бердим деп эле ыраазычылыгыбыз менен кой беришибиз керек экен. Бирок ата энебиз бул жашоодон кетсе дагы бизге болгон сүйүүсү, бизге болгон колдоосу дагы деле жана программа деп атпайбызбы? Программа на квантовом уровне калып кете берет экен да. Квантовый поледе сакталат экен информациянын баардыгы. Ошондуктан өтүп кеткен адамдарды дагы биз ыраазычылыгыбыз менен кой беришибиз керек. Бизде дагы суроолору бар экен. Неберем 8 жакында 8ге чыгат дейт. Узун сөздөрдү кошуп сүйлөй албай келет дейт. Врачтарга көргөзүштү, дарыларын ичти, эстеп кала албай жатат дейт. Окуй элек дейт 8 жаштагы бала. Бул жерде небереси болсо эженин, небересинин апасы издениш керек көбүрөөк. Небересинин апасы изденип, же атасы экөө биригип алып изденип баласын, баланын үстүнөн эмес өздөрүнүн үстүнөн иштесе анда небереси сүйлөсө болот. Ал сүйлөбөй калышы мага эмне үчүн керек деп э? Эмне үчүн керек? Канчалык сүйлөбөсө биз врачтарга алып барабыз, нары бери жетелейбиз. Ошол убакта бала биздин вниманиябызды алат, биздин сүйүүбүздү алат. Биздин душабыздын негизги максаты ата эненин сүйүүсүн алыш керек. Ооруп алабы, может жанагындай аябай тентек балдар болот го, алар дагы өздөрүнө көңүл бурдуруш үчүн аябай тентек болушат да, гиперактивный балдар дагычы. Баласы менен сүйлөшүш керек. Бала, мен сени жакшы көрөм, сен оорубасаң деле жакшы көрөм, мен ар дайым сен, мен сени жакшы көргөн үчүн төрөгөмүн, мен сени жүрөгүм менен жакшы көрөм деп балага болушунча биз балага сүйүү бериш керек. Кичинекей балдарга да айтыш керек э, алар түшүнөт. Кичинекей бир гана кичинекей эмес, биздин боюбузга болгондон баштап сүйүү экөнүбүздү айтышыбыз керек. Анткени биз разбор кылып диагностика кылган моментте
bir ay, iki ay жана душа келип эле балага алып баштайт го, ошол убакта уже сөздүн баарын түшүнөт. Даже жанандай боюбузга болгондо ии алдырып койсом окшойт деп да ойлонобуз го. Ошондон бери түшүнүп кабыл алышат да, анан уже апасын жоготкондон коркушат. Айрыкча биз боюбуздан алдырабыз деген балдар бизди жоготкондон коркат да, чапташа беришет. Ошондуктан бардык бала менен ар дайым сүйлөшүп, мен ар дайым сенин жаныңда, мен сени ушунчалык жакшы көрөм деп балага сүйүү сөзүн көбүрөөк айтыш керек. Дагы бир суроо бар экен. Саламатсыздарбы? Биз эч эле карыздан кутула албай атабыз дейт. Канча жыл болуп кетти, мына бүттү дегендей эле кайра күйөмдүн карыздары чыга берет дейт. Болгондо да карыздарыбыз дайыма крупныйга айланып кетет дейт. Эмне кылып кутулсак болот дейт. Карыз деген карыздын артынан карыз келет экен. Карыз дегендей да биз ата-энебизге өзүбүздү эмне деп айтабыз? Карызмын деп айтабыз. Вот. И ошол ата-энемин алдында карызмын деген эле программа бизди карыз кыла бериши мүмкүн. Биз ата-энебиздин алдында карыз эмес, биз эч качан карыз болбойбуз. Ата-энебиз бизди карыз кылып тарбиялат. Мисалы эле биз азыр ушул убакта балдарыбызды тарбиялатабыз. Айтпайбыз, сен мен сени чоңойтум, эртең сен мага карызсың дебейбиз да. Биз өзүбүз үчүн төрөп, өзүбүз үчүн чоңойтуп аткандай эле ата-энебиз дагы бизди өзүбүз үчүн төрөп, өзүбүз үчүн чоңойткон. Биз аларга карыз эмес, мен сизге карыз эмесмин, карыз болгондуктан сизге кайрылып жатам деп эмес. Мен сизге разымын, мени төрөп тарбиялап чоңойтконуңузга разымын деп ошон үчүн кайрылсак болот. Биз өзүбүздү карызмын дегенден кийин эле болду. Ал биякта программа бар и ошол программа эле дальше уланып кете берет. Бул биринчиден карыз. Экинчиден күнөөлүү сезимдер болушу мүмкүн. Мисалы жолдошунун карызы болуп атабы, аялы дагы карап көрүш керек, жолдошу да карап көрүш керек. Жанагындай өтүп кеткен балдар болушу мүмкүн, аборт болгон балдар болушу мүмкүн да. Мисалы аялы менен жолдошу чогулуп эле давай балабызды алдырабыз дагы иштейли деп туруп эле балдарын алдырып коюшат. Бирок кийин айтышат да, каап жана балабызды алдырбай эле туруп алсак болмок экен, чоңоюп калмак экен деп өздөрүн күнөөлүү сезишет да кайратчы. И ошол күнөөлүү сезим дагы карыз кыла берет бизди. Күнөөлүү сезим менен ата эненин алдында карыз, ошолор менен иштеш керек. Бизге бөлүнгөн эфирдик убакыт да соңуна келип калды. Орус жергесине дагы бир жолу куш келипсиз. Берүүбүздүн аягында биздин телекөрүүчүлөргө каалоо тилек айтып өтсөңүз болот. Баарыңыздарга көңүл бөлүп угуп турганыңыздарга жана сиздердин эфириңиздерге чакырганыңыздарга чоң ыраазымын, ыраазычылык билдирем. Менин айтаарым жашоону биздин алдыбызга койгон жашообузду, күнүмдүк жашообузду дагы десек болот. Өз колубузга алышыбыз керек экен да. Колубузга алганда гана мындайча жоопкерчиликтен өзүбүздүн жашообузга биз өзүбүз жооп берет экенбиз. Ата-энем туура биз айтып атабыз, ата-эне менен иштеш керек. Бирок ата-энени күнөөлөп эмес, ата-энеден келген программаларды ыраазычылыгыбыз менен кабыл алып, бере турганын берип, өзүбүз менен иштесек анан биз оңой жашоого жетсек болот экен. Биз үчүн баардык мүмкүнчүлүктөр бар экен, ачык экен да жолдор. Ошол жолду эле туура жолду тандап алдыга кетсек биз үчүн баардыгы мүмкүн. Баарыңыздарга ыраазымын. Сиздер дагы сизге да чоң рахмат биздин сунушубузду кабыл алып, ушунда маанилүү маек куруп бергениңизге, иштериңизге ийгилик. Рахмат. Ушун менен бизге бөлүнгөн эфирдеги убакыт өз соңуна келип жетти. Эске сала кетели, бүгүн биздин студиябызда конокто кванттык психолог Ызаткан Жусупова болду. Кийинки берүүлөрдө көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.